Мына, өткөндө сага айтканмын, мына ошол бойдон турат. Мына кара, мына жаз, мынаны бүгүн бүтүр, бүгүн бүтүр, бүгүнлүгүн коюп, асфальт төшөгүлө, бүтсүн бул. Так, могуну түшүр деп өткөндө айтканмын, болуптур дегенсиң. Кана, бүгүн до конца бүтүрүп, полный люктерди түшүрүп, уровеньге коюп, үстүдөгүлөрүн коюп, асфальт төшөп бүтсүн. Эртең уже кар жааса, баары калып кетет, түшүндүңүз а? Мына бир, эки, үч жерде. Так, ушуну да тегереп, тосуп, жакшынакай кылып, вид кылып койбойлукпу, базарком Адилет? Бул жерге туалет курабыз дешкен, кийин могу канализациянын немелери бар үчүн токтотулган туалет. Азыр бул жерде туалет курулбайт, бул жерде башкадан оңдойбуз. Канализацияды алып келген беле? Ооба, келип калышкан, көрдүңүзбү, туура эмес коюп алышкан проекттер. Кийин токтотуп турганбыз дагы. Жака келип туруп, анан кнске келет. Туалетти нары жылдырганбыз, ошон үчүн кечигип атабыз. Анда демонтаж кылып, алга тегиздеп койгула. Мирлан Казбаевич, шаар куруу, Дастан юрист, архитектор, кадастр. Могу эски аэропорттун жолу боюнча, могу мегаполис, могу магазиндер, тетиякта Эльдорадо ресторан, баардыгы мыйзамсыз курулган, баардыгы мыйзамсыз. Булар баардыгы аэропорттун жери болгон, мыйзамсыз курулган. Баардыгын документтерин топтоп, сотко бергиле, макулбу? Кайтип, бул муниципалитеттин жери, керек боло турган болсо, моуну кайсы жылдан иштеп баштады мегаполис, Эльдорадо, могулар баардыгын иштеп, иштеген убактысын баарын, арендасын салгыла, төлөсүн, макулбу? Мага бүгүн отчет алып кириңиз. Так, сиз, Жакшылык каякта жүрөт? Түшүндүңүз да сиз, а? Так, Мирлан Казбаевич, сиз, так, шаар куруу, кадастр, архитектор, кадастр, баарыңар бир чогуу мону карап чыккыла, дагы бир жолу карап чыккыла, макулбу? Бул баардыгы биздин жерлер, муниципалитеттин жери, туура эмес берилип кеткен баардыгычы. Эмне үчүн мэрия өзүнүн оокатын берип коюп, бездомный болуш керек? Эмне үчүн мэрия өзүнүн оокатын берип, эч нерсе жок отуруш керек? Баардыгы жеке менчик адамдар, баары байып атат, а мэрияда эч нерсе жок. Жол, сквер, соц объекттер, өйдө төмөн жумуштар баары. Каяктан акча табабыз? Өзүбүздү өзүбүз каржылап, өзүбүздү өзүбүз бакпасак, анан чекеден эле кыркып эле, уурдап жеп кетише береби? Буларды былтыр УКМК өткөзүп бергенбиз. Деги айтам да, деги. Анда быстрее надо будет довести до суда. Ай. Лицевой сторона, а ичиндегилер полный шторкалар коюлуп, счетчиктер коюлуп атат. Биз элди киргизиш үчүн жана сен үйгө кирсең, жол менен киресиң да. Биринчи үйгө кириш үчүн жол болуш керек. Же оокат аштарың баардыгын коюп, ошо аттап өтпөйсүң да. Биринчи жол, подъездной путь болуш керек, туурабы? Мына ичи бүтүп атат, муну полностью бүгүнөн башта. Заборлорду алган. Ооба, бүгүнөн башта дагы моуну кирчүү жайларын баардыгын даярдап, стоянканы даярдап. Азыр мынакей бир апта, 10 күн убакыт калды. До конца мына подъездной путьтарын даярдагын, түшүндүңбү? Тротуарын тротуардай бүтүр, стоянкасын стоянкадай бүтүр. ГЧП менен курушат да өздөрү. Кафе. Так, могучу, бул да кафе, тетигичи? Овощной рынок. Тетигичи? Бул дагы овощной рынок. Ну все. Нан, курут, сүт, ушундайлар. Ооба, все. Значит, сиздин задача асфальтын бүтүрүш. Значит, могу жер калыптыр бир наркы проход и подъездной путьтар, подъезд и заезд. Кире бергенде парковка. Тротуар и парковка, макулбу? Кара, эме аябай жай. Так, могул жериң да калыптыр, а? Обратный запуска бар эле. Туруп азыр даярдап атабыз. Давай, бул жерди да басып бүтүр. Так, бизде ошондо бир, эки, үч, төрт капитальный. Бешөө. Бешөө? Бир, эки, үч, төртөөнү көрүп атам. Нар жагында дагы бирөө бар. А, нар жагында бирөө. А, тетиги, а? Беш. Ал эмне үчүн опаздывает? Ал ошол кичине кеч калып калды. Ким ал? Подрядчик ким? Өзүбүз. А эмне үчүн салбай атасың? Салып атабыз уже, неме нолдон чыгып калды уже. А. Нолдон чыгып калды. Азыр, урматтуу жетекчилер, базар боюнча моундай бир жыйынтыкка келишибиз керек. Биз элди айтканбыз, 1-январдан көчүрөбүз деп. Ошо 1-январга эл баары макул болуп, батасын берип кеткен. 1-январга биз ыраазыбыз, ошого чейин биз соодабызды жасап алайлы, 1-январдан, кудай кааласа, көчүшкө биз даярбыз. Өздөрү пата дубаны кылып, могу жерде эки союшту союп, бата кылып кетишкен. Так, эми мондай кылыш керек, балдар. Биз элди 31-декабрь күнү жаңы жыл менен куттуктайбыз, туурабы? Жаңы жыл менен куттуктап, жакшы каалоо тилектерди айтабыз: жакшы болгула, тынч болгула, бай болгула, ошубуз өнсүн, өссүн деп, баарына жакшы каалоо тилек айтабыз. Дагы 5-январдан баштап давай көчкүлө, көчкүлө деп айтсак, бир аз туура эмес болуп калчу да экен, бир аз туура эмес болуп калчу да экен. Мына, декабрь бүттү, кыштын биринчи айы. Азыр январдын 15ине чейин мертвый сезон, эч ким иштебейт. Нары жагы январь бүтөт, февралдын 20сине чейин кыш, нары жагы уже, кудай кааласа, эрте жаз башталат. Ошого элдерге жакшылап түшүндүрүп айтып: урматтуу соодагерлер, сиздерге дагы бир биз уступкага баралы. Эми бүтпөгөн базарга көчүрүштүн кереги жок, алар элди баткактап кыйнапчы. Ошон үчүн 1-марттан көчүрөлү. 1-марттан элге барып, радиорубкага барып айтып, эл менен жолугушуп, 1-март күнү, кудай кааласа, көчөсүңөр. 8-март күнү, кудай кааласа, майрам күнгө ошол жерде сонун кылып, грандиозный кылып ачылыш кылалы, жазыңыз. Ошондо мындай элди да кыйнабайбыз, өзүбүз да кыйналбайбыз. Азыр аларды кышта ызы чуу кылып, күн суук болсо, жол тайгак болот, эртең кар жаайт. Кудай сактасын, көчүп атып дагы бирдеме болуп кетиши мүмкүн. Ошолордун бүт моменттерин карап туруп, элди түшүнүү менен мамиле жасап, 1-мартка, кудай кааласа, так, 1-мартка элди көчүрүп баштайбыз. Так, эми 1-мартка чейин биз эмне жасашыбыз керек? Адес Шашенелович, сиз архитектор, шаар куруу, сиз баардыгыңыздар могул жерде, мына, капитальный строительство почти уже бүтүп калды. Мындай кыйын иштерчи бир эле эме калыптыр, могуда бүтүптүр, перекрытиясы, покрытиясы куюлуптур. То есть биз 1-мартка чейин полностью ушунун обликтерин баарын даярдап, асфальттарын басып, могулардын бүт кашаларды алып, могулерди басып, сонун кылып, вид кылып коюшубуз керек. Вот ошондо анан кийин мына базар бүттү, келгиле деп туруп ачалы. Кандай дедиңер? Кандай сунуш бар? Туурабы? Азыр 1-январдан көчсөк, во первых, базар толук бүткөн жок. Эми нары жагынан кирсе болот, эми желательно алдынан кириш керек да элчи. Анан эл нары жак менен жол менен өтөт, базар бүтпөптүр деп. Булар көчүп алат дагы, недоразумение болот, дагы тополоң болот. Ошон үчүн могулар бүт фасадын бүтүрүп, эл наоборот алдынан кириш керек да. Бул жака машиналердин коюп, мынакей моундай кирип, аралап, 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 аралап кирип, базардын ичине кирип, соодаларын кыла берет. Эл дагы ыраазы, соодагерлер дагы ыраазы, биз дагы ыраазы болобуз. Ошондо абдан туура чечим болот. Макулбу? Ошон үчүн базарком, сиз катуураак көзөмөлдөңүз, подрядчик сиз, Мирлан Казыбаев сиз, шаар куруу, архитектор, кадастр, Адилет Шарчан, сиз ответственныйсиз. Баарын карап, к 1 марта все мы должны закончить. Вот бүтпөй там, жетпей атат, убакыт жетпей атат дебеш керек. Днем и ночью здесь должны пахать. Хорошо? Все, анда ушунга келиштик. Элге барып айтабыз, элге барып чогултуп, түшүндүрүү иштерин жүргүзүп коелу. Сарсанаа болбогула, кыжалат болбогула. Мына, кудай кааласа, 1-мартка чейин дагы мына силерге убакытты бердик. Кенен келсе, соодаңарды бүтүрүп, жана кышка деген кийим кечек бир сатылып кетет да. А 1-марттан баштап уже алар зимасын сатып бүтөт, уже эме веснага өтүшөт да, жазга өтүшөт. Ошо жаздык кийимдери жеңилдер, анан бияка көчүрө берет. Бирок мондай деп соодагерлерге айтыш керек. Уже баары ээлери бар да, ээлери бар. 1-январдан баштап как раз 15 күн мертвый сезон, выходнойго, ошо 15 күн ичинде булар бекер жатпай, бүт келип, контейнерлерин карап, дополнительный утепление кылабы, жанагындай полкаларын коюп, терезелерин коюп, Күзгүлөрүн коюп, жанагы манекендерин алып келип даярдап коюш керек да буларчы. Анан 1-марттан дагы кой, биз полка кылышыбыз керек, биз терезе коюшубуз керек, биз пол утеплять этишибиз керек, биз күзгү коюшубуз керек дебеш керек. Запомнили да? 1-январдан баштап полностью иштерин даярдаш керек булар. И катуураак көзөмөлдөш керек ошонучу. Эконом отдел, сиз, Адилет Шашина, сиз көбүрөөк чуга эметиш керек. 1-январдан как раз 15 күн убакыт бар. Кенен үйдө бир күн жатасың, 2 күн жатасың, болду, уже жата албайсың. 10 күн, как раз 10 күнүн ичинде, Кудай кааласа, бүт соодагерлер почти что 50% бүтүп коюшат. Жапа киришсечи. Ошону түшүндүрүп айтыш керек да, Адилет Шашина. Мынакей, биз и так силерге монча уступкага бардык, Кудай кааласа, дагы 2 ай коюп бердик, 3 ай. 1-январдан баштап мына бүтүргүлө деп баардыгын айтыш керек. Мен керек болсо өзүм да барам. Мен өзүм барып, эмеге керек болсо баарын чакырабыз бул жаккачы. Бир күн дем алыш күнү чакырып, эл менен жолугуп сүйлөшүп, түшүндүрүп айтабыз. Макулбу? Все, анда бүгүнкү рейд ушу менен аяктады, урматтуу жетекчилер. Болсун. Дайыма бизде ар дайым ушу жаман сөздөн, жаман көздөн сактасын. Амин. Түшүндүңөр, жигиттер. Все, работаем, ребята, работаем. Времени нету. Работаем. Давайте, жакшы.